بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اكتفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli görərmən, bugün biz qayradan sahabalar ömür bayanı degan savağımızda başladık. Bugünkü savağımızda ulu sahabalardan baş savında turgan Anas ibn Malik tağrağı, Malik ulu Anas, Allah andan razı olsun, uşul ulu sahaba jönündü söz qılmaqçıbız. Anda söz başınan bolsun. Anas ibn Malik, atı Anas, atasının atı Malik ibn Nadır. Medine şaharında Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'den hicratından 10 yıl murda törülgün. Lakabı Ebu Hamza ce Ebu Thümame deyip isiptilid. Apasının atı Ebu Süleym binti Milhan. Qaçan gana Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Makka'dan Madinaga hicret kılıp özünün sapardaş dostu, birinci halifası, kaynatası Hazreti Ebu Bakır Siddiq radıyallahu teala anhu menen 12 gün aralıkta Makka'dan Madinaga girip gelişti. Qaçan gana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Madinaga girip gelecekkanda Peygamberimizdin kökürektöründü, sakallarında şamaldan ulan kadim gideyi kum var ele. Bunun özgüçe bir sırrı var. Ankenin yılda gelece atışkanda Hazreti Ebu Bakır ulan peygamberden aldığına ötüp şamaldan ulan uçurup çatkan kumdu peygamberimizde tiyip kalbasını deyip tosup gelece attı. Peygamber Hazreti Ebu Bakır'ın mürüne kolunu koyup kezikteşeviz. Sen beni bir kança vaktka çeyin bir kança çakırım tososun kumdan, şamaldan. Amin seni dal oşonço çakırım seni tosum de. Allah'tan çeberçiligin karagıla. Tak kana Madinayı Munavvaraga kirer uçurda Peygamberimizdin Hazreti Ebu Bakır'dan aldına ötüp Ebu Bakır'dı kumdan kalkolo gezegi Peygamber dele. Abu Bakır Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kançalık öcürlü kılıp calınıp calbarsa dağa, suransa dele, jok, men öz kezegimdi, nobatımdı ötkörüşüm kerek dep kelejatdı. Aldın ala jönötülgön çabarbandın jar salısı menen Madinalıktar Saniye döngünün üstüne çıkıp iki katar bolup joldu orup Peygamberdi jana Hazreti Ebu Bakırdı götüp turuştu. Peygamberi jana Hazreti Ebu Bakır iki kat eldin ortosunda barajatkanda ayallar teyi tamının başına çıkıp alışıp, erkekler iki katar bolup turuşkan ele. Oşol uçurda kimdir biri Hazreti Ebu Bakır'dan mürün türtüp, bul kim aldın dağı dedi. Hazreti Ebu Bakır bulmağa yol görsetken insan deyip kana cevap verdi. Ebu Bakır'dan müntip aytusunda özünce bir sır var ele. Hazreti Ebu Bakır jalgan söylüyorken çok al, bul kişi mağa yol görsötken insan. Kebirkileri Makka'dan Madinaga çeyin joldu uşul görsötüp gelgen turbaybi dep düşünse, kebirkileri eş nersen düşünge jok. Abir Hazret Ebu Bakır'dın oyunda bul insan mağa beyiştin jolun görsötken insan dep cevap berdi. Oşentip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Madinaga kirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Madinaga kirgenden keyin Ebu Eyyub el-Ansari'nin üyünde cetaydayı turup kaldı. Özünü üyü salınganga çeyin. Al aralıkta Madinanın turuğundarının barı günde ertiden geç geçeyin Peygamberdi ziyaret kılışıp kolundan gelgen belek beçkeklerini berip duruştu. Bir günü Ümmü Süleym enevis 10 yaşar kökül çaçı mandayına düşkün Anas degen oğlun jetelip, jürü oğlum, biz de Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'de ziyarat kılıp, kileviz de jönüştü. Biles be, kimdir biri
шөнтөгүндөгү байлыгын, акчасын, астындагы машинасын, үстүндөгү үйүн кайрымдуулук кылышы мүмкүн. Кимдир бирөө убактысын коротуп сизге жардам бериши мүмкүн. Түн уйкусун безип топтогон дасмиясын кайрымдуулук кылуу кээ бир адамдарга аябай татаал болсо, кээ бирине анча эле татаал эмес, жеңил учурайт. Анткени анын дагы аркасында ошондой калган дасмиясы бар. Бу сапар адамдардын оюна келбеген чоң бир иш болду. Энес апасынын бир де оңуна, бир де солуна өтүп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын үйүнө апасы менен кирип келишти. Апасы Расулуллах саллаллаху алейхи ва салламды зыярат кылып учурашып, маңдайына отургандан кийин мынтип сөз баштады. Эй Аллахтын элчиси, мага жеткен маалыматка караганда мадиналыктардын бири калбай сизге зыяратка келип, көпчүлүгү сизге колунан келген белек бечкектерин берди, сизден алкыш алды, сиздин ыраазычылыгыңызга жетишти алар. Мен алар сыяктуу белек бечкек бере турган деңгээлдеги аял эмесмин. Бүгүн сизди эртелеп зыяратка чыгып камданып жатканда үйдөгү болгон нерсенин бүт бардыгын аңтарсам да сизге татыктуу белек таба алган жокмун. Бирок бир белек таптым, эгер капа этпесеңиз. Мына бул 10 жашар балам сизге белек болсун. Кааласаңыз кызмат кылдырыңыз өзүңүзгө. Кааласаңыз кандай гана жумуш болбосо жумшасаңыз аткара билет, анткени мен аны акылы тетик, дилгир кылып тарбиялагам, деди. Мындай белек күтпөгөн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кадимкиде уурдуна жылмаюу кирип сүйүнүп кетти да, келе анас, менин жаныма келчи бери, деп анын маңдайындагы түшүп турган көкүл чачтарынан сылап, белегин кадимкидей кабыл кылгандыгын билдирди. Ошентип Анас ибн Малик радиаллаху тааля анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын үйүндө кадимкидей кызматчыга айланды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын кызматкери болду. Анас ибн Малик бул 10 жыл аралыгында Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын оозунан чыккан хадисти толугу менен жаттаганга, пайгамбардын мүнөзү менен сулууланганга, пайгамбардын жашоосу менен жашаганга аракет кылып жашады. Анас ибн Малик Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам жөнүндө өз сөзүндө мынтип ривайат кылат. Пайгамбарга мен 10 жыл кызмат кылдым, бир да жолу бир ишти жасап койсом эмне жасадың, эгер бир ишти жасабай койсом эмнеге жасаган жоксуң, деп айткан эмес, деп эскерет. Күндөрдүн биринде мени Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам бир ишке жумшап, тезирээк барып келе калсаң, деп өтүндү. Мен сыртка чыгып өзүм теңдүү балдардын ойноп жатканын көрүп, алаксып алардын оюнуна кадимкидей киришип кеттим. Эми гана алар менен жарышып, сызылган сызыкка бутумду коюп жарышып тең арага кетмекчи болуп жаткан учурда Пайгамбар кимдир бир караандын аркамда турганын сезгендей болдум. Ошол учурда бир кол менин мүрүмө келип такалды. Анас, мен жумшаган жака бардыңбы, деди. Жылмайып мени тиктеп Пайгамбар, мен ооба я Расулла, мына баратпаймбы, деп эч нерсеге камырабай алдыга чуркап кетип калдым. Ошондо да Пайгамбар, эмнеге мен жөнөтсөм сен балдар менен ойноп отуруп калдың, деген эмес. Карагыла, Анас ибн Малик Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын 10 жыл кызматында болуп, Пайгамбардын оозунан чыккан сөздөн бүт бардыгын өзүндөй орундатканга аракет кылды. Элестетиң, бүгүн сиздин 10 жашар балаңыз сизге кадимкидей кызмат кыла алабы? Же сиз 10 жашар балаңызды 10 жыл аралыгында 20га чыкканга чейин сиз кызматкерсизби?
елестетің. Анас ибн Малик Расулла саллаллаху алейхи ва салламға 10 жыл қызмат қылды. 10 жыл қызмат қылды дегені 10 жашарынан пайғамбардың таяғын алып, пайғамбарға беріп, пайғамбардың дарат суысын қадимгіде құмғанға толтырып, даяр қылып, пайғамбардың бұт киімін оңғырып, пайғамбардың төшегін тазалап, пайғамбардың жатқан бөлмесін шыпырып, сыйырып тұрған. 10 жашар бала. Азырқы учурдагы 10 жашар баланын кылган ишин эми өзүңүз салыштырып көрүң. Анас ибн Малик пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга 10 жыл кызмат кылууда сыр сактоону үйрөнгөн. Бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Анас ибн Маликти бир ишке жумшады. Анас пайгамбардын алдынан чыгып бара турган багыты өздөрүнүн жашаган үйүнүн жолунан өтө турган багыт эле. Үйүнүн жанынан өтүп бара жатканда балалык кылып апасы менен учурашкысы келди. Апасы менен учурашып өтөйүн деп үйүнө кирип, эне бала кучакташып отуруп калды. Энесин көргөн жаш жеткинчек өспүрүм Анас апанын алдында невак даярдап койгон даамдарды алдына койгондо пайгамбардын жумшаган иши эсинен чыга түштү. Эне бала кадимкидей кыткылактап сагынычын жазып отурду. Анастын курсагы тойду. Анастын апасы бир учурда: «Улум Анас, жөн эле келдиңби? Мени менен учурашканы келдиң окшойт, э?» дегенде Анас ордунан кадимкидей чокту баскандай ыргып турду. «Жок апайы, кечиресиз энеке. Мени Расулла саллаллаху алейхи ва саллам бир ишке жумшаган болчу. Сиздин даамдуу тамагыңызга жана сиздин мээримиңизге бир аз алаксай түшүпмүн» деп атып чыкты. Апасы Анастын аркасынан чуркап чыгып, аркасын таптап: «Айтсаң Анас, Расулулла кандай ишке жумшады эле?» дегенде Анас айтты: «Айта албайм апа, ал сыр боюнча калсын. Сиз мени жарык дүйнөгө алып келген апам болсоңуз, Расулла саллаллаху алейхи ва саллам мени бейишке жетелеген улуу инсан, айта албайм» деп жөнөкөй ишти дагы апасына айткан эмес. Бул чыныгы берилген кызматкер деп түшүнсө болот. Анас ибн Малик пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга кылган кызматы менен ушунчалык пайгамбарга жакын болду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кээде аны кучагына кысып: «О Анас» десе, кээде: «О уулум» деп чакырчу, кээде: «О Унайс» деп чакырчу. Анастын эркелеткени Унайс деп, кичинекей Анас деген. Бизде дагы кадимкидей уул кызыбыз неберелерди эркелеткенде аталган өзүбүз койгон ысымды атын эркелетип таптакыр өзгөртүп жибергендей. Бир күнү Анасты пайгамбар алдына отургузуп: «Кел, саңа бир насаатымды айтып коеюн. Ээ Бунайя, уулум, карагылачы», өзүнө ушунчалык жакын тутуп: «Ээ Бунайя, уулум, ин кадарта ан тусмих ва тумси ва лейса фи калбика гышшун ли ахадин фафхал». Уулум, угуп кой, бул аманат дүнйөдө жүрөгүңдө мусулман бир туугандарыңдын кимдир бирөөсүнө кек душмандык сактабай таң аттырып кечкиртип жашай ала турган болсоң, анда ошондой кылып жаша. Ахиретте бейишке киришиңе ошол жеңилирээк болот» деп айтты. Анас ошентип жашады. Эч кимге кек душмандык сактаган жок. Анас: «Уулум, бул менин сүннөтүм ушундай. Кимде ким менин сүннөтүмдү тирилтип аны менен жашаса, демек ал менин сүйгөм менен барабар. А кимде ким мени сүйүп, менин изим менен мен салган чыйырдан баштай турган болсо, ал мени менен бейиште бирге болот» деди. «Уулум, иде дахалта ала ахлик фасаллим», үй бүлөңө кирсең сөз түрдө салам айтып анан кир. «Якун баракатан алайк ва ала ахли бейтик», үйүңө киргендеги айткан саламдын жыйынтыгы менен сенин өзүңө дагы, үйүңө дагы, үй бүлөңө дагы Аллахтан ар дайым береке
түшүп турат деди. Анас пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга кылган 10 жыл аралыктагы кызматынын жыйынтыгы менен пайгамбардын оозунан чыккан таалим сабактарды алып отуруп, ал кадимкидей көкүрөгү илим казынасына айланды. Жада калса, Анас ибн Малик өзүнчө марджи болуп эсептелди. Марджи дегени бардык сахабалардын кайрылган инсаны. Эмнени гана болбосун сахабалар Анас ибн Маликтен келип сурашып, айтыңызчы, Расулла ушул жөнүндө эмне дечү, ушуну эмне кылчу, ушуну эмне деп тыйчу деп сурай турган болду. Көпчүлүк учурда талаштуу маселелерге Анас ибн Малик чекит койчу. Же аны болот, же болбойт деп чечим чыгарып берчү. Ошондой талаш маселелердин бири Анас ибн Малик радиаллаху таала анхунун доорунда мындай бир талаш жүрдү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын ахиреттеги Каусар көлмөсү боюнча талаш жаралды. Кээ биркилер ал бар десе, кээ биркилер ал жок, ал жөн гана сөз дешти. Ошентип ал чоң талашка айланды. Талашка түшкөн маселени чечиш үчүн талашкан тарап жек жаат болуп Анас ибн Маликке келди. Бул Анас ибн Малик тээ картайып калган учурда. Анас мынтип жооп берди. Чынын айтсам, узак өмүр сүрүп, силердей адамдарды жолуктуруп көрөм деп, же силердей инсандарга замандаш болуп жашап калам деп таптакыр ойлоп отурмун. Эгер билсеңер, мен өз аркама бир аялдарды калтырып жашап жүрөм. Бул дегени мен бир байбиче кемпирлерге замандаш болуп жашаганмын, алар небак көз жумуп өтүп кеткен. Ошол байбиче кемпирлер ар бир окуган намаздын аркасында кол көтөрүп, алакан жайып, бийик көтөрүп, оо жараткан Кудай ай, кыяматта пайгамбарыбыздын Каусар көлмөсүнөн суу ичүүгө бизге насип эт деп дуа кылышчу эле. Оо кагылайын эркек замандаштарым, ошол мурда көз өтүп кеткен аялдарчалык дагы пайгамбардын кыяматтагы Каусар суусундугу же Каусар көлмөсү жөнүндө маалыматыңар же ишеничиңер жокпу деп талашка чекит койгон. Анас ибн Малик пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын кызматынын аркасынан пайгамбардын берекелүү дубасына да жетишти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бир күнү Анас ибн Маликти чакырып, кел мен сага бир батамды берейин деди. Анас сүйүнүп пайгамбардын алдында отурду. Пайгамбарыбыз Аллахумма рзукху малан ва валадан ва барик ла. Эй жараткан Алла. Анас ибн Маликти байлык менен, перзент менен рыскландыр жана береке бер деди. Ошентип Аллах Таала пайгамбарыбыздын Анаска кылган дубасын кабыл кылды. Анас 80'den aşık ömür sürdü. Kebir veyatlarda 103'kö çıktı. Ayabay göp perzenttü nevere çevirelü boldu. Anın baylığı öröndürgü talbay, tol, batbay tolup aşıp taştı. Anas 10 yıl kızmat kılıp 20'a çıkkanda Пайгамбары саллаллаху алейхи ва саллам 63 жаш курагында жарык дүйнө менен кош айтышып Аллахтын алдында сапар тартып кете берди. Анас мындай дейт. Мен бул өмүрдө эки эле күндү эсиме тутам. Экөө тең бир бирине окшошуп кетет. Мен 10 жашымда Пайгамбар Хазрат Абу Бакр Сиддик менен Маккадан Мадинага хижрат кылып келгенде биз кас катар тизилип тосуп алган учурда
негедир ошол күнкү таң башкача аткандай эле. Ошол күнкү күн башкача тийгендей эле. Адамдардын сезими, бири-бирине болгон мамилеси таптакыр башкача эле. Пайгамбар Мадинага келген учурда Мадина негедир нурданып кетти. Мадина эле эмес, жүрөктөрүбүз, бүтүндөй денебиз тазаргансып нурданды. Ошол күн таптакыр эсимден чыкпайт. Мен 20-га чыкканда Кокустан пайгамбар Аллахтын алдына сапар тартып кеткенде Мадина бүтүндөй тунарып, анан түнөрүп караңгылашып кетти. Ушул пайгамбардын Мадинага киргендегиси менен пайгамбарыбыздын Мадинадан Аллахтын алдына сапар тартып кеткендеги эки күн, бирөөсү нуру менен, бирөөсү түнөргөн түнү менен аябай окшош деп пайгамбарды сагынып ыйлай берчү. Ошентип Анас ибн Малик радиллаху тааля анху картайып калган мезгилде ордунда отуруп болсо деле, мен кыяматта пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын шафаатынан, колдоосунан албетте үмүтүм бар. Үмүтүм бар деп акыркы жашоосун Иракта өткөргөн. Анас ибн Маликтин бул Ирактагы өткөргөн жашоосуна биздин мазхаб жетекчибиз Имам Адам Абу Ханифа рахимахуллаху тааля алей кадимкидей күбө болуп, бул улуу сахабадан, пайгамбардын кызматкери болгон Анас ибн Маликтен эчендеген сабактарды алганга жетишти. Бир күнү Анас ибн Малик катуу ооруп, өлүм төшөгүнө жатып калды. Балдарын баарын чогултту. Уулдарым, силерге айта турган насаатым деп, такыбалыкты, намазды, орозону баарын айтып бүтүп, аягында силерден суранарым, эгер көзүм жумулуп өтүп кетсем, анда үйдүн тээ бурчундагы пайгамбардын таягын менин оң жагыма коюп, анын кепиндегиле деди. Балдары, кагылайын ата, бул таяк да, бул бизде калсын, бул эмне, буну эмне кылас? Биз бул таяк менен мактанайлы. Биздин атабыз Анас, ал пайгамбардын кызматкери болгон. Ишенмесеңер, мынакей, пайгамбардын таянып жүргөн таягын мурас катары, белек катары атабыз үйгө алып келип койгон деп мактаналы деди. Улуу сахаба Анас ибн Малик, уулдарым, мен айтканды кылгыла, мага ошону жаныма коюп туруп кепиндегиле деди. Мен ага муктажмын деди. Уулдар түшүнбөй, ата сиз эмне кыласыз муну? Деди. Анас ибн Малик ооруш күрүп, билесиңер буулум, мен мүрзүгө коюлам. Ооба, денем чирийби, чирбейби аны Аллах билет. Бирок кыяматта Аллах мени тирилткенде ушул оң жагымдагы жыгач, жыгач боюнча кайра калыбына келет. Мен ал жыгачты, таякты көтөрүп алып, таякты шылтоо кылып, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саламды издеп жөнөймүн. Калың журт, махшар, амал таразасы, тозок ичине тартылган кыл көпүрө, бүт бардыгы маңдайынан тамчылаган терге, кээ бири кызыл ашык, кээ бири тизеси, кээ бири бели, кээ бири киндиги, кээ бири алкымына чейин чөмүлүп кыйналып турган учурда мен таякты шылтоо кылып, эй Аллахтын элчиси, мен кызматкериңиз Анасмын, таанисызбы? Кызматкериңиз Анасмын, эгер таяк керек болсо сизге таяныш үчүн, мен сизге таягыңызды ала келдим деп таякты шылтоо кылып пайгамбардын жанына барышым бар деген. Сүйүктүү бир тууган, пайгамбардын жанына Анас сыяктуу барышыңыз үчүн динге, Аллах үчүн, пайгамбар үчүн кылган шылтоолуу кызматыңыз бар чыгар деп ишенем мен дагы. Укканыңыздар үчүн чоң рахмат. Аллах ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.